Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Сиздер менен кайрадан уулуңуздар Сираж Адилов. Жакын арада аркы жумада режим высылки боюнча биз жаңы мыйзамды түшүндүрмөсүн бергенбиз. Ал мыйзам 5-февралдан баштап иштеп баштайт. Жана ошондой эле режим высылкиге Россия Федерациясынын миграциялык закондорун, мыйзамдарын бузган жарандар кирет деп айтканбыз. Ошого кошумча катары биз бүгүн ошол мыйзамдын дагы бир көрүнмөгөн өзгөрүүлөрүн айтып кетели, урматтуу мекендештер. Режим высылкиге дагы кайсыл жарандар түшүп калышы мүмкүн? Россия Федерациясында 2025 жылдын февраль айынан баштап Россия Федерациясында жүргөн чет элдик жарандар, урматтуу мекендештер, Россия Федерациясында жүрүү өзүнүн этикетин жана ошол жерде жазылбаган мыйзамын сактоо керек. Эгер ошол Россия Федерациясынын кызыкчылыгына, интересине зыян келтире турган бир этикеттик менен жүрө турган болсо, аларды Россия Федерациясынан толук түрдө чыгарып салуу мүмкүнчүлүгү пайда болду мекендештер. Россия Федерациясынын этикетине зыян келтире турган бир канча пункттарды мыйзамга жазып кетиптир. Ошол пункттарды биз кыргызча котормосуну айтып окуп берели, орусчасыны экранга чыгарып коелу мекендештер. Бул биринчиси. Россия Федерациясынын айлана чөйрөнөсүнө, жаратылыш ресурстарына, материалдык жана маданий баалуулуктарына аяр мамиле жасоо. Россия калкынын региондук жана этно-маданий жашоо көп түрдүүлүгүн урматтоо. Россия Федерациясынын жарандарынын укуктарын жана эркиндиктерин бийлик органдарынын жана кызматкерлеринин иш аракетине тоскоолдук кылбоо. Россия Федерациясынын тышкы жана ички мамлекеттик саясатына кийлигишпөө. Анын ичинде мыйзамдарды жана башка укуктук актыларды кабыл алууга, өзгөртүүгө түрткү берүүчү иш аракеттерди жүргүзбөө. Россиянын салттуу руханий адеп ахлактык баалуулуктарын, анын ичинде нике жөнүндө эркек менен аялдын биримдиги, үй бүлөлүк мыйзамдарына доо келтирбөө. Бул көбүнчө кыргыздарга тиешеси жок, Орто Азиялык жарандарга мекендеште тиешеси жок. Бул жанагы көгүш эркектерге тиешелүү болот. Чет элдик Европа, Америка жарандары Россияга келип, ошол көгүштөрдү реклама кылып, пропаганда кылбасын деген мыйзам кабыл алып атат. Андан кийинкиси, Россия Федерациясында жүргөндө башка мамлекеттен келген каржылоолорду Россия Федерациясынын ичинде үгүттөө иштерин жүргүзбөө. Ал дегени мекендештер, кыргыздарга кандай тиешеси бар? Жанагы карталарды сатып атпайсыздарбы? 10 000, 15 000 рубльден. Ошол карталарга эгерде Украина тараптан же Батыш тараптан каржылоо келе турган болсо, ошол учурда дагы сиздер кылмыш жоопкерчилигине тартылышыңыздар мүмкүн, же болбосо Россия Федерациясынан чыгарып ийүү коркунучун туудурушу мүмкүн мекендештер. Бул дегени, урматтуу мекендештер, бул мыйзам ишке кирип баштагандан кийин, же болбосо азыркы учурдан эле Россия Федерациясында полиция кызматкерлерине өтө чоң укук берилди дегени. Ал дегени, Россия Федерациясында эгерде орус тилинде же кыргыз тилинде, англис тилинде Россия Федерациясынын калкына, бул орустарга туура эмес мамиле жасап койсоңуздар, же болбосо кандайдыр бир жерде адеп, ахлак, этикага жатпаган иш чараны кылып койсоңуздар дагы, бул Россия Федерациясынын кызыкчылыгына доо келтирди деп эсептелинет. Андан сырткары Украина боюнча, Батыш боюнча кандайдыр бир ой пикириңиздерди билдире турган болсоңуздар дагы, бул Россия Федерациясынын кызыкчылыгына доо келтирди деп билдирет дагы. Режим высылкиге салып, Россия Федерациясынан чыгарып салуу укугуна ээ болду. Мындайча айтканда, полиция кызматкерлери өтө чоң укукка ээ болуп атат. Ошол себептен, урматтуу мекендештер, мен сунуштайт элем, Россия Федерациясына Россияга эмгектенген келгенбиз. Ошо Россияда иштеп жүргөндө мындай высказываниялардан, коомчулуктун алдында кандайдыр бир сөздөрдө айткандан тартыналы. Анткени азыркы учурда Россия Федерациясында өзүңүздөр билесиздер, согуш учуру ар кандай предлогдор менен туура кылса да, туура эмес болсо дагы өздөрүнө выгодный позицияны алып туруп, выдворение же болбосо кылмыш иши козгоп коюшу толук ыктымал мекендештер. Урматтуу мекендештер, бул окуялар жаңы мыйзам киргенге чейин эле болуп жаткан. Болгону биз анча-мынча окуяларды байкабай калабыз. Эсиңиздерде болсо, январь айында тажикстандык блогер Соломон Жумабай деген блогер, өзүңүздөр билгендер да болуш керек, YouTube тармагында орус кыздар менен, орустар менен жанагындай ар кандай видеороликтер тартып чыгарып жүргөн. Ошол видеороликтердин бирөөсүнө Россия Федерациясынын мыйзамына дал келбейт деп, орус улутундагы кыздын үстүнөн күлдү деген мааниде тартылган видео деп ойлоп, ошол жигитти биринчи үй камагына, андан кийин СИЗОго, камакка уголовный статья менен камалып кетти. Бул болгону өзүнүн чыгармачылык ишин кылып жүрүп эле коомчулукка жакпай калгандыгы үчүн орус мамлекети башка мигранттарга дагы үлгү, пример болсун деп ошол жигитти мындайча айтканда камакка алып койду.
Урматтуу мекендештер, мен Сераж Адилов дайыма ушул YouTube тармагында кыргыз элине, кыргыз мигранттарга пайдалуу маалыматтар изилдеп чыгарганга аракет кылам. Комментарийга жаза кетиңиздер. Кийинки чыгарылыштарда Евразийский экономический таможенный союз деген эмне, ОДКБ деген эмне, СНГ деген эмне, ошолордун укуктук жагынан кыргыздарга кандай пайдасы бар, кандай зыяны бар, мигранттарга кандай жеңилдиктер бар, кандай жеңилдиктер жок, ошол боюнча мындайча айтканда обзор, разбор кылып айтып берейин. Комментарийга жазып коюңуздар. Эгерде комментарий ошол боюнча көп боло турган болсо, кийинки чыгарылышта Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосундагы байланышкан уюмдарды, келишимдер боюнча видео даярдайлы. Ушуну менен биздин чыгарылыш аяктады. Видеону башкалар менен бөлүшүп коюңуздар. Кийинки чыгарылыштан жолукканча сак саламатта калыңыздар.